Оң рулдуу автоунаалар жакында легализация кылдык. Ушуларды дагы мына бизде жол жүрүү эреже, вообще адам жалпы эреже менен жашайт. Анан кийин айрыкча эреже деген, угуп турсаңар, жалпы эреже менен жашайт. Жалпы эреже бизде сол жактуу, то есть правый полоса менен жүрө турган эми ал сол жактуу руль. Ушуну болбоду дегенде шаарга киргизбей койсо болот. Бул дагы ой. Мисалы үчүн, аны мен ойлойм, мэрия өзүнүн токтому менен деле кылып койсо болот. Чоң чоң стоянкаларды кылып, шаарга чейин кел, машинең менен айдап жүрө бер. Шаарга сен коомдук транспорт мененби же болбосо тууганыңды чакырасыңбы? Ушундай бир ой да. Бул ойду бир жазып алсаңар, ушундай кылса болобу? Шаарда бирден бир тыгындын кесепети дагы ушул. Буга дагы акча талап кылбайт. Аны баардыгы түшүнүк менен кабыл алыш керек. Бул жерден, Айбек Жанышбек, жоопкерчиликтен коркпош керек. Шаар сиздики, шаарга сизди коюшкан, дайындашкан. Мына депутаттарыңыз бар. Салып туруп шаар деле коргоп койсо болот. Эми муну кечирип койгула, жалпы республикада запрет жок, айдай бергиле, каалаганча жүргүлө, но шаарга кирүү жок деген ой. Буну дагы карап көргүлө.